Ош облустук төрөт үйүндө быйылкы жылы каза болгон аялдардын саны кыскарган. Аталган башкармалыктын башчысынын айтымында республикалык аймактарында бирок жылдагыдай эле төрөттөн каза тапкан энелердин саны өсүүдө. 4279 төрөт кабыл алдык 9 айдын жыйынтыгы боюнча. Энелерди ошол төрөттүн арасында биз 5 эне жоготуу болду. Бул 108 100 миң төлөлгөн балага ошондой деп эсептелинет да. Айтып кетет элем, биз былтыркы жылга салыштырмалуу быйылкы жылы бизде Ош областу боюнча энелердин өлүмүнүн катталышы кескин кыскарды десек да болот. Чынында бул энелер менен ымыркайлардын өлүмү биздин ошол өлкөбүздүн социалдык өнүгүүнүн эң биринчи алгачкы индикатору болуп эсептелинет да. Дарыгерлердин айтымында төрөттөн мерт кеткен аялдардын бир эле миграция маселеси эмес, анын объективдүү жана субъективдүү себептери бар. Бизде кыйынчылык кандай десем, көп факторлор бар. Мисалы, персоналдын фактору болот, кээде жардам мындай деңгээли төмөнүрөөк болуп калат. Кээде ошол аял өзү кеч кайрылып калат, туура, мындай объективдүү алыш керек да. Кээде ошол биздин жардамыбыз кеч болуп калат. Ошол жактары да бар. Ушунун баары келип, бир эле фактор болбойт. Бир эле мисалы врачтар карабай койду же бир эле мындай учетко турбай койду деген болбойт. Көп жагы бар анынчы. Анын мындай разборлорго катышып атпайбызбы? Ошол энелик өлүм разборуна катышканда көп тараптан келет себептери. Ошонун баары келип туруп ошол энелик өлүмгө өкүнүчтүү, албетте, бирок энелик өлүм болуп жатат азыр. Ош облустук төрөт үйүнүн дарыгерлердин айтымында учурда жаш энелердин көпчүлүгү аскандуулук менен жапа чегишет. Мындан улам төрөт учурунда энелер ар кандай кырдаалга туш болушат. Кан кетүүнү алып көрсөк, кайра эле ошо кан аз аялдар кан кетет. Жана преэклампсиянын оор даражасына учураган аялдар да кан кетет. Кайра келип эле ошол эле проблемалар да. Роза Матисакова да кош бойлуу кезинде аскандуулук менен ооруган. Бактыга жараша дарыгерлердин жардамында аман-эсен көз жарганын айтат. Врачтар каның аз деди, кыйналып сорго төрөдүм. Бирок азыр балам дагы жакшы, өзүм дагы жакшымын. Жеңил азыр эмем. Ошол. Толгодо кичине кыйналдым. Азыр кыйынчылык жок. Андыктан дарыгерлер болочок энелерди оорунун алдын алып, төрөт кезинде ар кандай коч кырдаалга туш болбоо үчүн дарыгерлердин көзөмөлүндөн өз багында өтүп турууну сунушташат. Зинат Турдубекова, Надырбек Боронбаев, Ынтымак. Бүгүн Ош шаардык мэриясында бийлик өкүлдөрү коомдук иштерге активдүү катышкан жаштар менен жолугушту. Иш-чара 10 ноябрь жаштар күнүнө, 17 ноябрь студенттердин майрамына карата багышталып, коомдук иштерге активдүү катышкан жаштарды шаар мэри ардак баракчалар менен сыйлады. Иш-чаранын экинчи бөлүгүндө студенттер менен шаар мэрине эркин баарлашууга мүмкүнчүлүк түзүлдү. Мелис Мырзахматов шаардагы жол тыгындыктар, жаңы курулуп жаткан көпүрө маселеси жана жаштар маданияты сыяктуу маселелерге токтолуп өттү. Көп барлык маселени чечип койдук, баардыгы жакшы болду дегенден биз дагы мына шаардын жетекчиси сиздер дагы алыс болушубуз керек. Шаарда айрыкча жаштар ичинде чечилбей жаткан маселелер көйгөйлөр толтурат. Иш-чарага катышкан студенттер жергиликтүү бийликтин жаштар комитетине көрсөткөн камкордугун баалап, шаар үчүн курулуп жаткан курулуштарга өз салымдарын кошууга даяр экендигин билдиришти. Биздин студенттер ошо көңүл бурганга татыктуу болуп атат. Анткени деген биздин студенттер мына эң жөнөкөй нерсени айтсак, бул көпүрөнүн курулушуна дагы башка анчалган адамдар тоскоол болсо, а бирок биздин студенттер ал стипендиясын которуп, жанынан керек болсо мына биз да стипендияга отурганбыз. Жана биз стипендияга отурган менен чектелбестен биз өзүбүздүн жеке салымыбызды досторубуз менен барып, ал көпүрөнүн курулушуна чоң салымыбызды кошконго аракет жасап жатабыз. Ош шаардык жаштар иштер боюнча комитеттин жетекчиси Сонунбек Жунуспаевдин айтымында иш-чаранын улантысы катары кечкисин Борбордук аянтта жаштар үчүн арналган концерт уюштурулат. Колдоосу менен ачылган мэриянын имаратында. Ушул жылдын апрель айында Интербилим коомдук уюмунун Ош шаарындагы филиалынын демилгеси менен Ош мэриясынын колдоосунда жарандардын катышуусун активдештирүү аркылуу шаардагы жергиликтүү өзүн өзү башкарууда акыйкаттуулукка жетишүү долбоору иштей баштаган. Анын алкагында шаардын тургундарынын бир катар маселелери чечилип, шаарда атайын кызматташтык борбору жана мэриянын Ош City Check It KG сайтында жергиликтүү демилгелер терезеси ачылган. Баштаганбыз биринчи механизм бул элдер өзүлөрүнүн коомчулугунун проблемасын чечүүдө салым кошуу.
экинчиси бул элдер ошол план шаардын пландарын жана шаардын бюджетин талкуулоого катышуу. Андан кийин үчүнчүсү бул ошол коммуналдык кызматтарды баалоо. Мындайча айтканда ошол жергиликтүү элдердин шартын жакшы уюштурганга биргеликтүү кадам жасоо. Эл, андан кийин ошол мэрия, ошондой эле бейөкмөт уюмдар эми көбүнчө эле ошол эл менен мэриянын ортосунда көпүрө болуп сүйлөшүүлөрдү алып баруу. Долбоордун негизги максаты калктын катышуусу менен маанилүү чечимдерди кабыл алууда, коомдук, бюджеттик жана башка ар кандай иш-чараларды өткөрүүгө элди тартуу жана жарандардын коомдогу маанилүү маселелерин чечүү боюнча жазылган долбоорлорун ишке ашыруу болуп саналат. Бир эле ошол территориалдык кеңеш эмес, шаардын жашоочусу өзүнүн коомчулугуна байланышкан долбоорду жазып, ошол жерде шарттар жазылган, кантип долбоор жазыш керек, кантип кайрылууларды кылыш керек, онлайн режиминде толтуруп туруп, электронный версиясын ошол мэрияга жолдосо болот да. Анан мэриядагы ошол эксперттердин кеңеши ошол долбоорду караштырып, анан кийин жергиликтүү бюджеттен колдоого алууну шарт түзүлгөн. 2013 жыл Ош шаарында жергиликтүү жамааттардын демилгелерин колдоо жылы деп белгиленген. Анын негизинде калкты жергиликтүү бийликтин чечимдерди кабыл алуусунда активдүү катыштырууга бул долбоор өз кызматын көрсөтүп келет. Проекттин жыйынтыгы боюнча биз проекттин алкагында ар бир аймактык кеңеште 10дон 12ден активист лидерлерди окутуп, кандай проекттерди жазса болот, кайсы жакка кайрылса болот, проекттин мындай долбоорун жазуу эрежесин, бюджетти кантип түзсө болот, ошондой окутуу процесстер болуп өткөн. Андан тышкары жума сайын биз ошо проекттин долбоорунда эксперт кеңеш түзгөнбүз. Эксперттин кеңешинин отуруму болуп, ар бир отурумубузда айтылган маселелерин протоколдоштуруп иш алып барып жүргөнбүз да. Мындай максатта иш алып барып жаткан долбоор жетекчилери аймактык кеңештердин өкүлдөрү менен активдүү иштеп келет. Апрель айынан тартып Оштогу 8 аймактык кеңешке интернет улап, тургундарды интернет аркылуу жергиликтүү бийликке долбоорлорду жазып, коомдук көйгөйлөрдү жөнөтүүгө шарттарды түзгөн. Билим уюмунун долбоору менен бизге 2013 жылдын сентябрь айынан баштап бизге компьютерлерге интернетти улап берди да. Интернетти улап ушул жылдын аягына чейин 2013 жылдын 31 декабрга чейин ошо акчалар да төгүлүп, азыр биз ошо интернет менен иштеп атабыз да. Бул деген эми өтө жакшы нерсе экен. Буга чейин бизде интернет болгон эмес. Азыр эми ушулар улап берүүчүлөргө рахмат. Азыр мына көп маалыматтарды алып атабыз. Шаардагы номер 53 Мурас балдар бакчасынын жетекчиси Гүлмира Абдыкадырова да аталган долбоордун жардамы менен сайттагы жергиликтүү демилгелер терезесине 2 долбоор жазган. Алардын бири ишке ашып, экинчиси ишке ашуусун күтүп жатканын айтты. Мен жазган проекттин жыйынтыгы болуп жатат. Ошол биринчи жазган проекттин жыйынтыгынан биз балдар үчүн эмеректерди алганбыз. Эми азыр бүгүнкү күндө жетише элекпиз, бирок жетишебиз деп мындай кубанып турган мезгилим. Жарандарды коомчулук менен байланыштырууга активдештирүүнү максат кылган долбоор жетекчилиги шаардык мэриянын имаратында ачылган кызматташуу борборунда атайын эксперттердин кабыл алуусунда тургундарды ар кандай маселелерин чечүү долбоорун карап келишет. Ошондой эле сайттагы жергиликтүү демилгелер терезесине буга чейин тургундар тарабынан 8 долбоор келип түшкөн болсо, алардын ичинен 2 колдоого алынып иштеп жатат. Калгандарын башкадагы бейөкмөт уюмдар тарабынан ишке ашыруу жолдору каралууда. Анткени аталган долбоордун иштөө мөөнөтү ушул жылы жыйынтыкталат. Бирок бул долбоор калк менен иштешүүгө жана элдин маселелерин бийликке жеткирүүдө чоң салым болгондуктан шаардык мэрия мындан ары да улантуу максатын көздөдү. Долбоор Европа коопсуздук кызматташтык уюмунун каржылоосу аркылуу ишке ашкан. Чыңгыз Айтматовдун 85 жылдык мааракесине карата Ош улуттук драма театрында Кызыл жолук Делбирем чыгармасынын спектаклинин бет ачары болду. Спектаклдин башкы режиссеру Талантбек Апиев. Чыгарманы жараткан актерлордун айтымында спектакль өзгөчө жанрда иштелип чыккан. Айтматовдун чыгармаларына кайрыла турган болсок, өтө психологиялык, өтө терең мазмундуу, баягы көрүүчүлөрдү өзүнө тарта турган, ошол койгон режиссер Талант Апиев
башкача стилде койду буну. Ошол автобазадагы мынау ушул эмеде ойнолгон, спектакльде ойнолгон баллондор ойнолуп атат. Ошол баллондордун өзү ошол эмедеги жашоонун, ошо сайыз убагындагы жашоонун эмесин берет да, жанагы атмосферасын берет. Кызылжолукчан Аселдин ролун актерлук билими жок 18 жаштагы кыз Айзат Сатыбалдиева аткарган. Айтымына караганда анын оң өтүүсү Делбирим чыгармасындагы Аселге окшоштуруп, спектакльда ойноого чакырылган. Абдан татаал экен. Мен бул жака келе электен мурун негизи эле кичинемден актриса болгум келет болчу. Анан оңой ойлочу болчумун, аябай оңой ойлойт болчумун. Мындай мен жөн эле аткарып коем, анан мынтип сахнага чыгып коем дейт болчумун. Бирок андай эмес экен. Чындыгында ар бир нерсенин, ар бир баскан турганыңын, ар бир кадамыңын, көз карашыңын бар жогу бул душаңан чыгыш керек экен, жүрөгүңөн чыгып аткарылбаса бул элге жеткире албагат экенсиң. Мына ошон үчүн неме актер, актрисалар үчүн роль жаратыш, сахнага чыгыш бул кыйын нерсе экен. Ал эми Ильяздын досу Жантайдын образын жараткан Атабек мырзанын айтымында Чыңгыз Айтматовдун жараткан чыгармаларындагы образдар жеткиликтүү берилген. Мындан улам эпизоддорду чагылдыруу актерлорго кыйынчылык жаратпайт. Албетте роль жаратыш оңой эмес. Оңой эмес. Башка бир жазуучулардын, драматургдардын чыгармаларына караганда, бирок Чыңгыз агайыбыздын, Чыңгыз Айтматов атабыздын чыгармаларын негедир режиссерго дагы, актерго дагы жеңилирээк болот да. Себеби даана таасын сүрөттөп бүт баарын жеткиликтүү, адамга түшүнүктүү кылып жазган үчүн бир аз жеңилирээк болот. Бирок театрда жараткан ролдор кыйынчылыкты да туудурбай койбойт. Спектакльды жаратуучулардын айтымында жакынкы күндөрү Чыңгыз Айтматовдун 85 жылдык мааракесине карата Казакстан мамлекетинде өтүүчү фестивалга барууну пландап жатышат. Зыйнат Турдубекова, Надырбек Боронбаев, Ынтымак.